Деген жаманды ичсең эгер, эки дүйнөң караңгы. Арак деген айбан кылат адамды, арак деген аран кылат адалды. Тамекини тартып, арак ичпегин, тарбиялайм десең жакшы балаңды. Эч кимисиң ичимдиктен өлбөгөн, эстеп көрчүң өткөн канча бабаңды. Шылтоо кылып ичкендер бар заманды, мас болгон соң уруп соккон аялды, ата энеден артык көргөн ичкенин. Көрдүк талай көзү сокур наданды. Арак ичүүң эмес адамзат, Аллахымды таануу үчүн жаралды. Той беребиз, дастархонду жаябыз, ичимдиксиз той өткөрбөйт, караңыз. Садакага таба албаган акчаны арак, шарап, коньяк үчүн табабыз. Жетимдерге берсек ошол акчаны, Жараткандан канча сооп алабыз. Биз антпейбиз, стаканды кагабыз, мас болобуз, ичибестен танабыз. Арам менен өтүп жатса тоюбуз, анан кантип бактылуу болот балабыз? Ата энесин ичип алып сабаган, не күтөбүз андай акмак баладан? Канчаң эне көрүп алып баласын, көкүрөгү муңга толуп канаган. Перегаржыт периштени качырды, кайда гана баратасың, заманам? Бул толтура.